Саламатсыңарбы менин кичинекей бөбөктөрүм. Бүгүн силер менен кайрадан жомок аркылуу жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Силерге кичинекей чымчык менен пил аттуу Индия эл жомогун окуп бермекчимин. Анда кунт коюп угабыз. Чытырман токойдо абдан бийик чынар терек өсүп туруптур. Ага бир кичинекей чымчык уя салып, балапан чыгарыптыр. Бир жолу бул бакка алп пил келип сөйкөнө баштайт. Терек түбүнөн омкорулчудай болуп, кулачудай болуп теңселет. Жүрөгү түшүп калган эне чымчык пилди айлана учуп, андан чырылдап суранат. О, жунглинин улуу кожоюну, бул даракка сөйкөнбөөңүздү суранам. Мында менин уям бар. Уямда балапандарым бар. Алар коркушат, жерге да кулап түшүшү мүмкүн. Айланада миң сандаган башка деле дарактар турат го, деп чырылдап пилден суранат. Алп пил эч нерсе жооп бербей, кичинекей кызыл көздөрү менен чымчыкка мыскылдуу карап, даракка дагы сөйкөнүп алып, кычуусу канганда оолактап басып кетет. Эртеси күнү пил кайрадан келип, даракка сөйкөнө баштады. Дарак кычырап теңселди, шуудурай сеңселди. Балапандар чыйпылдап энесине жабышышты. Чымчыктын абдан ачуусу келип, пилге катуу чырылдап мындай деди. Даракка тийбе, болбосо менден бирди көрөсүң. Буга пилдин ачуусу келди. Эй, кибиреген неме, мендей тоодой болгон пилге Индистандын жунглилеринин ээсине сен эмне кыла аласың? Мен азыл бул даракты түбүнөн омкорсом, уяң эмес, өзүң дагы жок болосуң. Коркуп кеткен чымчык унчукпай калды. Үчүнчү күнү дагы пил келип, даракка кайрадан сөйкөнө баштаганда, чымчык уясынан түп-түз учуп чыгып, чагылгандын тездигинде анын калдайган кулагына кирип кетти. Чымчык пилдин кулагынын ичин кытыгылап, тытмалай баштаганда, өзүнүн жунглинин кожоюну деп эсептеген пил жанын коерго жай таба албай калды. Пил башын чулгуп, кулагын силкти, бирок эч кандай натыйжа чыкпады. Айласы кеткен пил акырында чымчыкка жалына баштады. Болду, бул даракка экинчи жакындабайм. Өлүп кетейин. Кулагымдан чыксаң эле болду. Мени кечирип койчу деди. Мен дагы сага жалынган элем. Балапандарымды коркутпагын деп суранган элем. Болгон эмессиң. Эми жазаңды ал, деди чымчык. Чымчык пилдин кулагын ого бетер тытмалады. Пил кыйкырып, өкүрүп, кулактарын шалпаңдата, башын чулгуп, бүткүл жунгли боюнча жанын коерго жай таппай, күнү бою чуркап жүрүп, акыры шайы кеткенде бүктүшүп жыгылды. Ошондо гана кичинекей чымчык пилдин кулагынан учуп чыгып, балапандарына келди. Ошондон кийин пил чымчыктын уясы бар дарактарга сөйкөнгөнүн коюптур. Ал эми чымчыктар тынч жашап калган экен. Балдар, ушуну менен бүгүнкү жомогубуз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67 токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында жасалган жомок окуу сабагы.